Насаат KG тартуулайт. Uyqu qancha turdi bo'ladi, bilasizmi? Uyqu 7 turdi bo'ladi. Birinchi, qabiliyatda жүргөндөрдүн uyqusu. Alloh Taala жана анын пайгамбары Muhammad sallallohu alayhi vasallam eskерилген жерде уктап калуучу адамдар. Экинчи, бактысыздардын uyqusu. Алар намаз убактысы киргенде намаз окубай уктай берүүчү адамдар. Үчүнчү, каргышка калгандардын uyqusu. Алар багымдат намазын окубай уктап жата берген адамдар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: ким 3 күн катарынан багымдат намазын окубаса, анда ал кыяматта мунафыктардын, эки жүздүүлөрдүн катарында тирилет. Төртүнчү, азапка калуучулардын uyqusu. Алар багымдат намазына азан айтылгандан баштап күн чыкканга чейин уктап жата берген адамдар. Чындыгында ушул убакта уктаган адамдар азап чегип кыйналышат. Анткени бул убакытта адамдарга ырыскылары таратылып, ырыскыларына береке берилет. Жана да бул учурда дубалар кабыл боло турган кез. Бешинчи, рахат тартуулоочу uyqu. Алар уктап эс алган адамдар. Андай адамдар кандай түш көрсө да түшү сөзсүз туура чыгат. Алтынчы, уруксаат берилген uyqu. Ал шам намазын окугандан кийин куптан намазына чейинки uyqu. Жетинчи, өкүнүч uyqusu. Ал жума күнүнүн түнүндө уктоо. Анткени ал түндө ибадат менен өткөргөн адам көптөгөн соопторго ээ болот. Уктап өткөргөн адамдар ибадатсыз өткөргөндүгү үчүн кыямат күнү өкүнөт.